25 000 евроға эмне сатып алса болот? Мынча каражатты оңой кантип тапса болот? Таңгалыштуу суроонун маңызын кечирээк түшүнөсүз. Райым Миллиондун жээни Назик Матраимованы бүт өлкө тааныды. Туулган күнүн белгилеп, эртеси атактуу болуп ойгондо. 18 жашын калаанын эң кымбат жеринде өткөрдү хаятта. Мындай шаан шөкөттү. Ар бир кыз кыялданса керек. Кымбат ресторан менен деген алып баруучулар жана Мирбек Атабеков аны менен Назик Матраимова дуэт ырдаган. Шаңдуу майрамды Райым Миллиондун карындашы телефонуна тартып инстаграмына жүктөгөн. Социалдык тармактын миңдеген колдонуучулары шаан шөкөттү уурдалган акчага өткөрдү деген ишенимде. Анткени Матраимовтар коррупциянын символу болуп калышпады беле. Ачкачылыктын ар бир күнү, жакырчылыктын көз жашы, кыргыз элинин жардам тууралуу муңу Матраимовторго жана алардын тукумуна каргыш катары тийсин. Happy birthday, Devil's Daughter. Казынага кол салгандарга алардын балдарына да ырайым болбошу керек. Мамлекеттин акчасын уурдагандарга каршы чара көрүү керек. Бир нан сатып албаган балдардын акчасын уурдап жатышат. Назик Матраимова бир саамга үн каткан жок. Бир канча күндөн кийин чуу жараткан билдирүү жазды. Жакындары аны фейк деп жатышат. Менин атам акчасын кантип тапканы менен силердин эч кандай ишиңер болбосун. Эгер адам өзүнүн сүйүктүү кызына ушундай белек тартуулай алса, анын эмнеси жаман? Биздин өлкөдө 25 000 евроны 2 айда таап койсо болот. Ал үчүн дивандарынан туруп, акчаны кантип табуунун жолдорун издеш керек. Менин корко турган эч нерсем жок. Силер да, жогорку кеңеш да, президент да, менин үй бүлөм тарапка жаман сөз айта албайсыңар. Жылмалап айтканда, алар биздин досторубуз. Алар көчү иттери өздөрүн кудай сезип алышкан. Назик менин тууганым, ал азыр депрессияда. Мен абдан капа болдум. Балага тийишип эмне кереги бар? Ал бир нерсе болсо ким жооп берет? Ал университетке барбай, үйдөн чыкпай отурат. Ал Instagram фейк. Ал билдирүү жазгандай абалда эмес. Баарында бала бар. Саясий иштерге балдарды аралаштырбоо керек. Анткен менен 2 айда табууга боло турган 25 000 евро элдин эсинен кетпей жатат. 25 000 евро бул 1 миллион 897 000 сом, айына 948 000 сом. Мынча каражатты ким таап жатканы кызык. Мамлекеттик кызматкерлерден эң көп маяна алган жетекчи Акылбек Жаманкулов. Мегакомдун башчысы айына 200 000 сом айлык алат. 2 миллионду 2 айда эмес, 10 айда чогултат. 10 миңдик маяна алган дарыгер же мугалим болсо, 15 жыл эмгектенүүгө туура келет. 5 000 сом алган пенсионер 3 миллионду 30 жылдан ашык топтошу зарыл. 25 000 еврога эмне сатып алса болот? 500 тонна көмүр, 5 уна, 104 000 дана нан жана бүтүндөй 5 000 килограмм эт келет. Айнура Исмаилова, Канат Каниметов жана Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы.